камактагыларга мобилдик жана башка байланыш каражаттарын киргизип бергендерди кылмыш жоопкерчилигине тартуу сунушталды. Тиешелүү мыйзам долбоорун юстиция министрлиги коомдук талкууга чыгарды. 70% камактагылардын жактоочусу жакындары кыска мөөнөттүк жолугууга келгендер абактын кызматкерлери тарабынан дагы киргизилет. 2021-23 жылдары айыпталуучу жана соттолгондорго берүүгө аракет кылынган 6290 телефон, 1,880,933 сом, 540 литрге жакын спирт алынган. Жалпы тыюу салынган буюмдарды өткөрүп берүү фактылары боюнча 50 кылмыш иши козголгон. Мында көрсөткүчтөрдөн улам укук бузуулар кодексинде каралган 17,500 сом айып салуу жакшы натыйжа бербей жаткандыгы айтылууда. Ошондуктан муну 30,000 сомго чейин көтөрүү сунушталууда. Камактагыларга мобилдик, башка техникалык байланыш каражаттарын же алардын ишин камсыз кылуучу комплектөөчүлөрдүн кандай ыкма менен болбосун берүүгө аракет кылгандарга ушул жаза каралууда. Эгерде бул аракеттер кылмыш жазасына тартуучу жоосунду камтыбаса, 50,000 сом айып салынат.